Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 31-март 2024-жыл. Туугандар, ушул сүт, эт багытындагы эркек ургаачы аралаш торпоктор, өзүбүздүн жергиликтүү ала тоо породасы, швиц породасындагы торпоктор, кудай буюрса, бүгүн Бишкектен жолго чыкты. Кимге ушундай породадагы музоолор керек болсо, байланышыңыздар. Токтогул, Кара Көл, Кочкор Ата, Нокен, Базар Коргон, Жалал Абад, Өзгөн, Ош тараптарга кимге керек болсо, байланышыңыздар, таштап өтөбүз. Булардын акыркы точкасы нокта келип түшөт, туугандар. Доставка жактарын дагы уюштуруп беребиз, кудай буюрса, Баткен тарапка. Баалары болсо чоң кичинесине карап, эркек ургачысына карап 15 000ден 30 000ге чейин. Кимге керек болсо, байланышыңыздар.